Еще ребенок может, как на растении, ребенок еще может сказать, что ему нужно. А растение молчит, должен сам смотреть, что... Как за ним ухаживать и что с ним делать? Ирина Бандарцова оранжереяда ар бир өсүмдүктү баласындай бапесте багып, алардын түйшүгүн тартып жүргөнүнө 50 жылдан ашты. Жарым кылым бир жерде кесибин сүйүп иштеген Бандарцова ушул декоративдик гүлдөр лабораториясынын башчысы. Айтымында өлкөдөгү жападан жалгыз оранжереяда субтропикалык жана тропикалык өсүмдүктөрдүн учурда 400'den ашуун түрү өстүрүлөт. 2017 жылы каттуу суук болуп Бишкек жээнинде авария болгондо өсүмдүктөрдүн 30%'ын үшүгүрүп кеткен. Ошондо биз кадимкидей ыйлаганбыз деп эскерет гүл сүйүүчү. Прежде всего поливать, потому что даже зимой тут... Баарына мурда бул жердеги өсүмдүктөрдү жана дарактарды тынбай сугарып туруу өтө маанилүү. Себеби күнөскананын ичиндеги абанын температурасы дайыма 0'den жогору. Ошондой эле күнөскананын аймагы тар болгондуктан өсүмдүктөрүбүз декоративдик көрүнүшүн жоготпош үчүн органикалык жер семирткич да колдонулат. Жер арыгы үчүн ар бир өсүмдүктүн өзүнө ылайыктап орун даярдалып, анан отургузулат. Экзотикалык өсүмдүктөр дүйнөнүн ар кайсы бурчунан алынып келинген. Лаборатория өзү өткөн кылымдын 47 жылы курулганы белгилүү. Ал эми күнөскананын аянты 500 чарчы метр. Выведены. Видите, какой рисунок красивый. Они еще и цветут. Оранжерея 3 бөлүккө бөлүнгөн. Биринчисинде банан, цитрус жемиштери, фуксиялар, агавалар бар. Экинчи бөлүктөгү күнөсканада ар кайсы өлкөдөн алынып келинген кактустар, ар кандай гүлдөрдүн түрлөрү өсөт. А үчүнчүсү пальмари. Мындагы пальмаларга 70 жыл болгон. Андан тышкары инжир, лавр жалбырагы, папоротник, түштүк америкалык фейхава, африкалык акация сыяктуу уникалдуу өсүмдүктөрдү кездештирүүгө болот. Используется его листья, ну, баарыбыз бул өсүмдүк тууралуу укканбыз. Себеби мунун жалбырагы ашканада кеңири колдонулат. Бирок ар ким эле лавр жалбырагы кандай жерде кантип өсөрүн элестете албайт. Мына бул жерде кыргызстандыктар үчүн уникалдуу болгон өсүмдүктүн дагы бир түрү пальма турат. Муну биз ургунан өстүрдүк. А бул бамбук. Канча жылдан бери ушул жерде иштейм. Бирок ушунун гүлдөгөнүн эмнегедир такыр көрбөдүм. Бамбука. Бамбука. Бамбук вообще это злак. 1-2 жыл мурда бул жерде такыр башкача көрүнүш болчу. Имарат абдан эски жана жыртык тешиги көп болгондуктан өзү да кулаганы калган. Дайыма оранжереянын кызматкерлери тешилген терезелерин жамоо менен эле алек болуп калышкан. Республикалык күнөсканада 2017 жылы чыныгы апаат болду. Жылууктун үзгүлтүккө учурашы жана ызгаардуу кыш экзотикалык өсүмдүктөрдү аяган эмес. Бактыга жараша суук алып кеткен коллекциянын 70% калыбына келтирилди. Бул кырсыктан кийин Илимдер Академиясы күнөскананы мүмкүн болушунча оңдоп, ыңгайлуу шарттарды түзүүнү чечкен. Көп жылдан бери бул реконструкциялык иштер дагы бул жерде көп жылдан бери болгон эмес. 2018 жылы биз Улуттук Илимдер Академиясынын каржылык жардамы менен биз бул жерде ремонт иштерин баштаганбыз. Мына азыркы жылы дагы азыркы убакта дагы ушул ремонт иштери болуп турат, бирок азыр деле акырына жетелейбиз. Ал жаз ай турган иштерибиз абдан көп. Ошондой эле оранжереянын аянтын кеңейтүү керек. Убакыт өткөн сайын азыркы күнөскана экзотикалык өсүмдүктөр үчүн тар болуп баратат. Учурда мында 5 кан адам иштейт, бирок ресурстук борбордун жардамы менен ыктыярдуу кызматкерлер өздөрү келип колго алыш кылат. Алар дагы гүлдөрдү жана өсүмдүктөрдү бапесте багып, ар биринин сырын үйрөнүп, жаңы кесипти өздөштүрүүгө аракет кылышат. Шынара Нурсейитова, Калбек Абдумомутов, Нью ТВ.